Соодагер Калбү Дыйканова күн сайын жумушун күркөсүн дезинфекциялоодон баштайт. Анткени бир күндө жүздөгөн адамдар менен алака кылат. Ошондуктан санитардык нормаларды сактап, аны аткаруу соодадан да жогору турат дейт сатуучу. Талаптарды өзү эле аткарбастан, кардарларга да эскертип турат. Без маска келип атат, анан ошолорго түшүндүргөнгө аракет кылып атабыз. Кээ бир адам түшүнүп, макул деп кирет, кирип көрөт да, кээ бир адам аны түшүнбөйт. Кой, жок нерсени айтып атасыңар, биз кирип көрөт элек, көрсөтпөй атасыңар дегендей кылып. Бирок ошого ушул биздин өзүбүздүн базардын койгон талабына ылайык биз ошого жооп беришибиз керек деп биз киргизбей атабыз. Анан келгенге бизге ошого жараша маскасы менен келгендерге биз соода кылып, ошолордун эмесине, талабына жооп берип атабыз. Оштогу борбордук базарда 700дөй соодагер бар. Базарга уруксат берилгенден баштап ар бир соодагерге коргонуу каражаттары колдонуу милдеттендирилген. Талаптын аткарылуусу жетекчиликтин көзөмөлүндө. Менен келип түшкө чейин бир эки жолу чыгып, ала маскаларды айтып, маскаларды көзөмөлдө, анан кийин түштөн кийин да айтып көзөмөлдө. Булар деле өздөрү деле билип калышты. Отурган сатуучулар жана өз ээлери контейнерлеринде отурушуп, алардын өздөрүндө антисептиктер жана ошо базарды менен сактоо, 1,5 метрлик аралыкты жана ошондой перчатки, антисептиктер менен жана маскалар менен. Бирок карантин эрежелерин сактабай жүргөн кардарларды көп эле кезиктирсе болот. Базарда азыр эле кирдим. Маска бар, маска бар. Каякта? Азыр эле бул жерде соода кылып. Негизи оюңузча мындай базарда тагыш керек деп. Тагыш керек, тагыш керек. Себеп? Эми азыр эми абал дагы эле учурунда курчу да, бирок тагыш керек. Азыр мен мына жерге соода кылып эле азыр ала койдум эле. Базарда канча убакыттан бери жүрөсүз базарда? Менми? Канча болду базарга азыр базарлык кылган? Энди келдим да. Маскаңыз неге жок? Жок, маскам бар. Маскаңыз барбы? Аны неге ал жака салып койдуңуз? Ха, азыр аярдан неме кылдым да. Чөндөгүмдө маскам. Мына перчаткаларым бар. Азыр канча минут болду түшкөнүңүз? Азыр эле түштүм, тартпай эле коебуз. Маска тагыш керек, такпаш керекпи? Тагыш керек. Сеники эмне болду? Аз алам. Алып тагып аласың. Базарда көпчүлүгү такпайт экен, мен бүгүн чыктым. Көпчүлүгү такпайт экен, тагыш керек. Тагыш керек. Биз элибизди сакташыбыз керек. Өзүбүздү, элибизди сакташыбыз керек. Ал эми дезинфекциялоо иштерин базар кызматкерлери ар эки күн сайын жасаса, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жумасына бир жолу аткарууда. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош.